Документти бөлүшүүдөн мурун бардык белгилерди алып салуу жана документке таза көрүнүш берүү үчүн көз салынган оңдоолорду кабыл алыңыз же четке кагыңыз. Документтин башынан баштап биринчи ревизияга өтүү үчүн карап чыгуу, кийинкини тандаңыз. Өзгөртүүнү сактап калуу үчүн кабыл алууну тандаңыз же аны алып салуу үчүн четке кагууну басыңыз. Бардык оңдоолорду карап чыкканга чейин муну кайталасаңыз болот. Ошондой эле бир эле учурда бардык оңдоолорду кабыл аласыз. Бул үчүн кабыл алуу баскычынын астындагы жебени басыңыз жана бардык өзгөртүүлөрдү кабыл алууну тандаңыз. Эгер сиз документтен комментарийлерди алып салгыңыз келсе, оң баскычты басып, комментарийлерди жок кылууну тандаңыз. Бардык комментарийлерди алып салуу үчүн жок кылуу баскычынын астындагы жебени басып, документтеги бардык комментарийлерди жок кылууну тандаңыз.